Туугандар, мына машина Кыргызстанда 18 000, 18 000 пробег жүргөн. И тем более аял киши минген мунаны, туугандар. Алынганда 98 000 пробегте болгон, Кореядан келген, биринчи хозяйка болгон. Андан кийин азыркы учурда 116 000. Автомат коробка, 2018, 116 000 пробегте, срочно сатылыш керек, туугандар, ушул. Полный состояниясы жакшы. Зимний, летний дөңгөлөктөрү каралган. Бул протекторун караңыздар, даже жаңы боюнча айтып турат, желей элек да. Салондары дагы полный ухоженный. Аял киши минген, эркек киши отурган эмес, в общем. Сонун мощный каралган. Ушуну бүгүн сатып ташташ керек, туугандарым. Полный машина алам дегендерге жиберсеңиздер, эки вариантта сатат. Биринчиси 7,5 миң доллар, бир аз сүйлөшүү жолу бар. Же болбосо ушул машинаны берет дагы, сиздин машинаңызды алат. Бир аз чоңураак, бир аз варианттар болсо жиберсеңиздер, жол жаманыраак дейт, ошого бийигирээк машина минишибиз керек экенбиз дейт. Машина миништи дагы уже кыйла өздөштүрүп алдык, ошого биз чоң машина уже мине алабыз дейт эжекебиз. Ушуну алып коюңуздар, туугандар. Полный дос туугандарга таратып, машина алам деп жүргөндөргө жиберип койсоңуз, жакшы вариант, туугандар. Ассаламу алейкум.